Акыркы учурларда динибизди жакшы билбегендиктен, ыйманыбыз алсырагандыктан зулумдук кылып коюп атабыз. Бул зулумдук Алла кечирбей турган зулумдук. Бул жаман зулумдук да. Ошон үчүн сөзсүз биз этияттайлы бирөөнүн акысынан. Келиндерге биринчи кайрылайын. Урматтуу келиндер, сиздер күчтүүсүңөр, акылдуусуңар, жашсыңар. Альхамдулилля, бир аз кызмат болсо, сооп аласыңар. Кайненеңиздерге кызмат кылыңыздар. Сооп аласыз, даража табасыз. Жашооңуз дүйнөдө, акыретте оңолот. Бирок кайненеңизден күтпөңүз да жакшылыкты. Сиз жакшылыкты Алладан күтүңүз. Бир жакшы иш кылып атасыз, кызмат кылып атасыз. Рахматын күтпөңүз сиз. Рахмат айтса, өтө жакшы. Айтпаса, кыжалат болбоңуз. Кызматыңызды таштабаңыз. Кызмат кыла берип, тажабаңыз. Улуу сооп аласыз. Ушундай эни аял болгон зынакор Бани Исраилде итке суу берип, бейишке кирген. Итке суу берип, итке ырайымдуулук кылып. Ит дүйнөдөгү чочкодон кийинки экинчи орундагы жаныбар нажасатта. Ошого ырайымдуулук кылып, ушундай чаңгап калган эле, тили чыгарылып калган эле, тили чыгарып салаңдап, ошо карап туруп, ошо зынакор аял, караңыз. Эмне кылды? Ушу жаныбарга ырайымдуулук кылды. Пайгамбарыбыз айтты: "Ар бир боору бар жаныбарга ырайымдуулук кылууда сөзсүз сооптун үлүшү бар", — деди. Сөзсүз сооп болот экен да. Мейли, ал кичинекей жаныбар, мышык болобу, көгүчкөн болобу, кандай болсун, боору барга ырайымдуулук кылсаңыз, сооп бар экен. Эми инсан го. Инсандан башка бул мусулман го. Мусулмандан башка бул эне го. Сиздин күйөөңүздүн апасы го. Эми ушуга канча сооп аласыз? Мейли, тамагын жасап берип коюңуз, кийимин жууп берип коюңуз. Сизди мактабаса, мактабай эле койсун. Анда мактап күтпөй эле коюң. Наоборот, кээ бир ушундай кайненелер бар. Эми сиз кызмат кылсаңыз деле, ошону баалабайт. Кайра дагы эле урушкан, жамандаганы жамандаган. Сиз ага көңүл бурбаңыз. Анткени сиз кылып атасыз, кайнене үчүн эмес, Алла үчүн кылып атасыз. Бунун сообун сизге Алла берет. Бунун даражасын Алла берет. Алла кадырдан зат. Мындай эмес. Мээнетиңизди текке кетирбейт. Эртеге балдарыңыздан сөзсүз көрөсүз. Ошо эртеге сөзсүз келиндериңизден ушундай Алла Таалам кызмат берет.